Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Бүгүн сатууга, достор, ушул сындуу өспүрүм чыгат, 2 жаштагы кунан, кыргыз жылкы, сыны мүчөсү өзүнө топ жарашкан, достор. Жерде кашка өңү түзүү, бир алдыңкы, бир аркаңкы бутак. Азыр көрсөтүп, көрсөткөнчө маалыматын айтабыз. Турган жери, достор, Аксы району. Кунан минги болбоптур, достор, үйрөтүлбөптүр мингиге. Боюн өлчөбөдүм дейт, азыр боюн да сурасам, өлчөмө элек дейт. WhatsAppка өлчөп, метр тартып, видеого тартып көрсөтүп коебуз дейт. Жылкынын узундуктары, мүчөсү, сыны, достор, жакшы экен. Өзүнүн алып жүрүшү, мына моюн башы. Муну миниш керек экен уже, үйрөтүш керек экен, 2 жаш болуп калыптыр. Бутуна, ден соолугуна, ичип жегине, достор, жооп беребиз дейт. Буттарын ошентсе да бир көрсөтүп коеюн, өзүңөр көргүлө. Айлантып көрсөтүп берейин. Баштын формалары өтө жакшы экен, достор. Туяктары таза экен, эч кандай шишиген жерлери жок. Баазы, достор, баазына келсек, 160 000 сом экен баазы. Кем болот экен буюрса. Соодалашасыңар. Айтылган баазына сатылбайт, достор, магазин цена эмес. Соодасы бар буюрса, 160 000 кеми бар экен. Достор, номерлерин ар дайымкыдай астына жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар. Коңшу өлкөлөргө дагы буюрса, достор, доставка болот. Видеону да кыска нуска кылабыз. Маалыматтары айтылды, достор. Азыр кунандын алды жактарын көрсөтүп коеюн, көкүрөк туяктарын, кабак баштарын жакындан көрсөтүп коеюн. Арканын буттары баардыгы жакшы. Чу, чу. Чу, чу. Чу. Бир бир айланып көрсөтүп коеюн.